Доор телеканалында жаңы долбоор «Айтпасам болбойт» автордук көрсөтүүсү Талгат Абдрахманов менен. Бүт мамлекеттеги туура эмес, керек болсо өздөрү бүгүн айтып аткан кылмыштуу жолдорду чогуу жасашты дагы. Эми Атамбаев жаман деп, аны сүрүп чыгарып коюшту. Кыргыз айтат, ала кушту атынан атоо керек деп. Алар кимдер, эгер билсеңиз? Мына, сыймык бул жагынан эр экен, ачык айтыш керек. Эл аралык чоң мафиядан коркуп атканды кимдир бирөөлөр. Мен берейин деген суроом: ошо эл таппай жаткан бет каптарды сиздер кайсыл жактан таап аттыңыздар? Бүгүнкү Жогорку Кеңештин деңгээли өтө начар дегенде мен да кошуламын. Жогорку Кеңештин спикерин, мен ачык айтайын, бул Жогорку Кеңештин спикерин мен жумушка мен алгам. Мандатын тапшырып койду да. Бул аракетке кандай баа бересиз? Мына, Жогорку Кеңеште азыр бүгүнкү күндө көпчүлүк депутаттар көчөдөн эле барып алышкан. Ойгонолу деп элди ойготууга аракет жасаган азаматтардын саны арбыды? Бир айда бир чычкан жорголотпойт болчу. Мына, акыркы 10 жылдан бери мамлекеттик каналдар мен жөнүндө маалымат чыгарбайт да. Эмне үчүн сен ушинтип айтып койдуң деп мени урушпагылачы. 29-май күнү саат 20:20да Доор телеканалынан көрүңүздөр. Эскертүү: бул көрсөтүүнү Абдрахманов YouTube каналынан жана Талгат Абдрахмановдун Facebook баракчасынан түз эфирден көрсөңүздөр болот. 29-май, саат 20:20ны күтүңүздөр.